Таза кыргыз, жанагы инспектор экология боюнча канча кишинин башын алдың? Ошол экини сурап чыгарат да. Чыгаргандан мурун өзүңөр косяк кылган эмес белеңер, муну чыгартып атканыңар эмне себеп депчи, мындай сурап териштирип. Алар мурун браконьерство кылып атканда кармалышкан, аларды кармап өткөргөн. Ошон үчүн кайра өчөшүп, буларды деген тартып атат. Эй, любой киши, любой мамлекеттик жумушта иштеген кишилер деле ичип жүрбөйбү. Булар ичип алып же бирөөнү сабап, же бирөөгө каршылык көрсөткөн жок да. Эмнеге эле милициялар жаман көрсөтө бересиңер? Бирдеме болсо же бирөө коркутуп келсе, ушу милицияларга жүгүрөсүңөр. Өзүң баш болупчу, таза кыргыз, мындай ойлонуш керек да бирдемени чыгарардачы. Төрт кишинин башын алдым, жөн элечи чыгара калам деп төрт кишинин башын алдым да. Ошолордун убалы тиет сага, убалы тийсин да. Жөн эле кызматын кылып жүргөн командирлер кетип атат.